Ассалому алейкум, урматтуу биздин Байкези каналынын көрүүчүлөрү жана катталуучулары! Бүгүн 24-январь 2023-жыл. Ноокат шаарындабыз, туугандар. Ноокат, Кыргыз Ата айыл өкмөт, Көтөрмө деген айылдабыз, туугандар. Сиздерге ушул 2 жаштагы өзүбүздүн кара байыр кунан чыгармакчыбыз. Сиздерге бүт ээсинен толук маалыматты сурап айтабыз. Андыктан ушул видеону аягына чейин көрүп, лайк, комментарий жазып коюңуздар. Ассалому алейкум. Жакшысызбы? Тынчсызбы, аке? Жакшы. Ден соолугуң жакшыбы? Тынчсыңбы? Тай сатууга чыгардыңыз? Тайды сатууга чыгардык. Кышлакка керек болгон. Болду. Эми бир четинен толук маалымат бересем, а? Бою канча бунун? Бою 1.50. 1.50, а? Ооба. Тайды өзү энчик алдым эле. Кичине тыйын керек болгонун сатууга чыгардык тайды. Жебиштери жакшы. Жебиштери жакшы дейсиң, а? Төрт казыгы тең көрүп коелу. Казыктары таза. Төрт казыгы жакшы. Жебишине гарантия, а? Ооба. Бою 1.50. 2 жаш болот тай. Тишин көрүп койсок болот, а? Болду. Мингиби? Ооба, мени үйрөтүп коюптур. Мен амурукеге азыр. Жакында эле келди эле өзү. Акча керек болуп кайра сатууга койдук тайды. Мына, туугандар, ушундай өзүбүздүн кара байыр 2 жаштагы кунан. Бирок жүгүртүп кое бериң, а. Така көрө элек. Така көрө элек экен, а? Ооба, така көрө элек. Табыш керек. Буну өзүңүздөр алып жакшы тарбияласаңыздар өтө сонун болгудай тарбия. Бул дагы энчиге алган келди, просто кайра акча керек болуп, зарыл болуп сатууга чыгарды. Ээсинин номерин экран бетине калтырабыз, өзүңүздөр толук дагы маалыматты сурап алсаңыздар болот. Баасын канча коебуз? Баасы 150 миң кеми бар. 150 миң кеми бар, а? Баасын орто койду. Өзүңүздөр дагы сурасаңыздар болот. Болду, буюрса дагы ушундай рекламалар болсо, өзүбүздүн номерлерин калтырабыз экран бетинде, жазып чалсаңыздар болот, туугандар. Видеону жыйынтыктайбыз. 1.50 экен, а? Таза эле.